Голубой Ысык Көлдүн главный корпусу, бешинчи корпус, легендарный корпус, легенда болгон убагында. Кечинде могулардын баары күйөт го, э? Кечинде ушулар күйөт экен. Эмне тартып калыптасың эмне? Сиз кайсыл жактан келдиңиз эс алганы? Индустрия. Я. Алайдан. А, Алайданбы? Жакшы. Аягында бир топко жоголдум, далайга деген уктуң белең? Уктум, уктум. Уктуң белең? Экинчи укпайсың. Жаман десе. Илгери ушу Голубой Ысык Көл эс алуу борборунун главный корпусу болгон экен, жатаканасы. Азыркы учурда чет өлкөдөн келген студенттер окуйт экен. Мына индус, пакистанец. Ошолордун жатаканасы болуп калыптыр. Жакшы. Жакшы, жакшы. Бул жагы кинотеатр экен. Ушу бешинчи корпустун кинотеатры. Ушу кинотеатр тууралуу маалымат берип коюңуз, Сагын байке. Мен иштеп жүргөндө ушу кинотеатрда депчи. Жайдын күнү, кудай буюрса, ушул кинотеатр жыл сайын иштеп турат. Бияка келген эс алуучулар, биз силерге окшогон дагы иностранецтер болобу, Индустар. ошонун баардыгына ушул кинотеатр өзүнүн ишин алып барат. Жакшы жакшы кинолор келет, көрүүчүлөр көп болот. Келип, сиздер дагы эс алууга келгенде кино көрүп турсаңыздар болот. Арзан эле. Келген эс алуучуларга кызмат көрсөтөт экен да бул кинотеатр. Жакшы, түшүнүктүү. Жакшы. Өзүңүз кайсыл жерден болосуз? Мен өзүм Нарындан болом. Нарындын областына караштуу Ак Дала районунан болом. Бияка 10 күндүккө лечение алып, эс алуу үчүн келгенбиз. Кудай буюрса, жакшы. Азыр бир 5 күнүбүз өттү. Дагы бир 5 күн эс алабыз. Жакшы. Условия жакшы, баардыгы жакшы. Буюрса, дагы бир 5 күн эс алсак, анан өзүбүздүн үйүбүзгө кайтабыз. Жакшы. Аты жөнүңүздү айта кетпейсизби? Менин атым Сыдыков Сагынбек Бекишевич. 1961-жылы туулгам. Азыр ушул тапта 65 жаштамын. Жакшы. Үй бүлө бар, жакшы, кудайга шүгүр, баары. Жакшы, жакшы, Сагын байке. Рахмат. Рахмат. Эс алууңуз жакшы өтсүн. 8 августтан баштап кинотеатрларда дейт, керексиң. Мына туугандар, бешинчи корпус тууралуу маалыматтарды алдык. Элдин баары эле бешинчи корпус, бешинчи корпус десе, көрсө, бешинчи корпус бул Голубой Ысык Көл эс алуу борборунун эң главный корпусу ушул экен. Беш жылдыздуу отель да. Мындайча айтканда, беш жылдыздуу отель. Азыр бирок азыркы тапта индус, пакистан студенттерге жатакана болуп берилген экен. Азыр бул жерде ушу чет өлкөдөн келген студенттер гана жатып окушат экен. Жакшы.